Саламатсыздарбы, ардактуу телекөрүүчүлөр, кымбаттуу мекендештер. Аял бул бриллиант, аял үйдүн куту, жүрөгүндө мээрим менен берилип турган, жадыраган жазды коштой кирип келген жалпы аялдардын эл аралык майрам менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Сиздер 7 каналдагы Талант топлар теле программасынын майрамдык чыгарылышын көрүп жатасыздар. Өлкөбүздүн 7 дубанынан келген жалпы апалардын жагымдуу чыгармалары бүгүн сиздер үчүн гүлдесте катары жаңырат. Андыктан биз менен биздин майрамдык чыгарылыш менен бирге болуңуздар. Айтсам азғы апамды, мен көрбейін қабағыңдан қапаңды. Кешір апа тентек қиялы қатамды, ұйық тұтам мару тілек батаңды. Ұйық тұтам мару тілек батаңды. Бақтылуmun маңдайында бәкем, өзің барда тар дүйнөдө мага кем. Төрт айланып кыдырсам да жер шарын, таба албаймын артык нерсе сага тең. Таба албаймын артык нерсе сага тең. Көргөн барыбызды тегизип, апам барда жарабайт го кишип. Өмүрүңдүн өчпөс оту жарыгы, эки дүйнө бактыбыз сенбейишип. Эки дүйнө бактыбыз сенбейишип. Сактап турат дүйнөнү, узуну болсун апалардын өмүрү. Узуну болсун апалардын өмүрү. Сенин сүйүң сактап турат дүйнөнү, узуну болсун апалардын өмүрү. Узуну болсун апалардын өмүрү. Apa kendin ömürü. Аял заты ару тилек жансыңар, үй бүлөдө сүйкүмдүү бир жарсыңар, апа деген атыңар бар, даңкың бар. Куттуу болсун 8 мартыңар деп дагы бир жолу апаларды, эжелерди, карындаштарды 8 март майрам менен куттуктайбыз. Өзүңүздөр билип көрүп жүргөндөй 7 каналдагы Талант топлар теле программасына бүгүн майрамдык чыгарылышына өлкөбүздүн 7 дубанындагы, районундагы апалар, талант топларынын жетекчилери, алардын командалары, топтор келип өзгөчө маанай тартылган турат. Адегенде эле бисмилла деп бүгүн биздин студиябызды шаңга бөлүп, өзгөчө бир алыстабай кирип келген биздин кадырлуу коноктор менен тааныштыралы. Бүгүн студиябызга жакытып кирип келген Гүлайым Исмаилова,
Өзгөн району Куршау Ак-Элечек апалар тобунун жетекчиси, кош келиңиз. Кош келдик. Студиядан көргөнүзгө кубанычтабыз, майрамыңыз менен. Андан кийин Аксы апалар тобунун жетекчиси Роза Турдалиева, өзү Бишкек шаарында, бирок Аксы апалар тобу учурда Аксы районунан келип отурушат. Сиз дагы бүгүн студиябызга кош келиңиз, Роза эже. Рахмат. Маанайыңыз жакшы. Жакшы, абдан жакшы. Ал эми балык шаары мына ушул биздин таланттуу апалардын Ысык көл обласу боюнча карап жүргөн биздин өзгөчө бир таланттуу апабыз Айнагүл Табалдиева апабыз, Жетиген тобунун жетекчиси. Бүгүн атайын апаларды ээрчитип, Ысык көлдүн баарын астына салып, бүгүн биздин студиябызга келип, балык шаарынан келип отурат. Кош келиңиздер. Маанайыңыздар жакшы? Жакшы. Маанайда, майрамда ким жакшы маанай тартылады бүгүн? Гүлай эже. Таң эрте. Бүгүн таң эрте ошо сиздердин чакырууңуздар менен 7-чи каналга келип, биз канчадан бери көрүшпөй аткан апалар менен бүгүн жолугушуп, чер жарышып, сүйлөшүп, бирибизди ушул кирип келген 8 март аялдардын эл аралык күнү менен куттукташып, кучакташып, өбүшүп дегендей ушундай чер жарыштык. Жакшы. Апалар. Мен сиздерди сырттан көрүп дагы, мындай группадан дагы байкайм, ушу таланттуу апалардын ынтымагын, биримдигин, азыр да бул жерде бири-бириңиздерди сыйлап, урматтап, бири-бириңер менен сүрөткө түшүп, бир өзгөчө бир майрам сиздердики эле болуп аткандай болуп атат. Роза эже бул жагын баарын куттуктатат окшойт, жакшылап, өзүңүз жөнүндө айтсаңыз, бүгүн өзүңүз башка бир мамлекеттерде эз алып жүрдүңүз эле, бүгүн биздин майрамга жетишип келдиңиз. Ооба, 8 мартка кыздарым эс алып келиңиз деп путевка алып бердиле, ошо Вьетнамга барып эс алып келдим. Анан баягы эс алып келгенден кийин бул жерде бул көздөй болгон шайыр апалар бар, тем более бүгүн баарыбыз чогулуп атабыз. Аны эми кантип базарлагап келип коем. Мен деле азыр эфирден чыккандан кийин буюрса бизге да бар да. Кудай буюрса бар. Конфетиңизди жеп, печеньяңызды жеп, азаматсыз. Айнагүл эже, сиз бүгүн эмне алып келдиңиз деп коеюн. Кош келиңиз. Биз бүгүн Жетиген тобу жакшы ырларды алып келдик, жакшы ырларды жаздырып келдик дегендей. Настроениябыз жакшы, майрамдык маанай жакшы. Эртең менен эрте келатып эле бири-бириңиздерди куттуктап баштадыңыздарбы? Ага чейин эле сизди куттуктагандар болдубу? Үйдөгүлөр, балдар. Ага чейин эки кыз, бир уулум бар. Ага чейин эле балдарым куттуктады, көңүлүмдү көтөрдү. Ошо анан кийин ошо менен бул жакка келе бердиңиздер. Бул жакка келе бердик. Гүлай эжени билебиз. Эми Гүлай эже жолдун алыстыгы, өзгөн алыс. Анан кече бир интернеттерден көрүп калганыбыз бар эле. Мен самолетко учуп атам, Бишкекти көздөп учуп атам деп. Бул келгениңизде самолет менен учуп келдиңиз окшойт, Ооба, келгенибизде самолет менен учуп келдик. Ушул жерден бир ыраазычылык билдирип коеюн. Биздин Куршап айыл өкмөтүнүн башчысына Келдибаев Сактан Ашыралиевичке бизди колдоп, жөлөп, ушул эже барып келиңиздер деп биздин жол акыбызды бөлүштүрүп берди, материалдык жардам берип, ошону менен ушул ушунчалык бизге майрамдык маанай тартылып аткан өкмөткө ыраазычылык билдиргенчекти самолет менен жеңил желпи барып келели деп самолет менен келип калдык. Кыйналбай, жакшы. Мына ошондой апаларды сыйлаган ошол жетекчиге да ыраазычылык билдирет. Бүгүн айымдардын майрамына кайсыл чыгарманы ырдайын деп турасыз? Актан Табалдиевдин сөзүнө таандык. Күмөндөр Абыловдун Бакыт дайрасы деген ырын өзүм жеке тартуулайм. Ал эми апалар тобунун атынан Бар болгула деген Камчыбек Жусуповдун Бар болгула деген чыгармасын тартуулайбыз. Айыл өкмөт деп калбадык, айыл өкмөттү мактап калдык. Мүмкүн азыр учурдан пайдаланып биздин эфирде көрүп аткан болуш керек. Ошондуктан мына ошол Бакыт дайрасы деген чыгарманы ошол айыл өкмөткө дагы арнап ырдап бериңиз анда. Апалар чогуу көрөлүк, Гүлай эженин аткарында бир жагымдуу чыгарма болсун, келиңиздер. Нарыным күн түнү күркүлдөп толкуп ташкан агымын күмүш жалы күлүктөй күлүп аккан атартып Алтайдан эрмана сата бабам ыйык туусу мөрөктүн суусу деп сени тапкан шаң менен жаркырап агасың капчыгайдан өр талаш
турасын нур чачып көктөк айдан түбөлүк кыргыздын канындай жүрүп турган жарыгың өчпөс шам экен ыйыгым нарындайраак чертип көбүрүп тонук шарың ыргалат булбулу сайраган кайың талы бийликенен ырыстуу эл менен өтүп жатат бала шарың жегинде жаркырап көрдү нарын шаң менен шаркырап капчыгайдан өрү талашып турасың нур чачып көктөк айдан түбөлүк кыргыздын канындай жүрүп турган жарыгың өчпөс шам экен ыйыгым нарындайраак чөл тала сен менен гүлгө айланып арыдайым тамчысы нур чачат гүлгө айланып сүйүмдүү чөйт өзүңө күн сайын согум артып ар бир ырым баратат сен менен гүлгө айланып кут болуп ага берсин агымың гүлөнүп күч кубат ала берсин укумдан тукумга солубас өмүр берип кылымда багып кылымда от болуп жана берсин укумдан тукумга солубас өмүр берип кылымда багып кылымда от болуп жана берсин Мына ошондой майрамдык эфирде бизди атайын сагынып, күтүп келген апаларыбыз бар. Алыстан ат артып, алардын бири мына сиздер ушул жерде. Ал эми Розожо ушул жерде, Шарда болсо да Розожо бизди батпас сагынып турасызбы? Бул мындай айтканда багы карлыкта экинчи жашоону улап, экинчи жашоого тартылып атпайсыңарбы? Анан бир жумада көрбөй калсак же болбосо бир жумада бири-бирибиз менен көрүшпөй, бир жумада ушул 7 канал менен байланышпай калсак, кадимкидей сагынып, кадимкидей кусалып, кадимкидей бир жашоодогу өзүң бир артта калып, бир адам керексиз адам болуп калгандай сезилип калат экен да картайган сайын. Ошон үчүн 7 каналды апаларды сагынып ар дайым жолугушуп, өзүбүзчө уюшуп, жанагындай касса уюштуруп алганбыз. Алыс болсо да келишет апалар ушу бири-бирибизди көрүшкөнгө, бири-бирибизди сагынышып, ушундай ынтымактуу бекемдеп, бири-бирибиз менен опыт алмашып, сен кайсы ырды жаздырдың, кайсы көйнөктүктөрдүң деп бири-бирибиз менен ушундай бир баарлашуу, бул биз үчүн бир ушунча бир ушундай бир бакыт. Жакшы, эң туура. Чындыгында да биз деле сиздерди сагынып калабыз. Мен билгенимден ушул жаңы жылда атайын Жалал Абад шаарында, Манас шаарында жаңы жылдык берүү тартылган. Ал жерде мынакей өзүңүз баш болуп, ошол жерде өзүңүз ошол ош түштүк жергесин карап, өзүңүз уюштуруп жүрдүңүз. Андан кийин Бишкек шаарында тартылды, мына сиздер келип катыштыңыздар. Андан бери мына 3 ай өтүп кетиптир, билинбей эле. Эми жолугушабыз да. Көрүшпөйбүз. Ал Айнагүл эже, сиз шаарга бат-бат эле келип турасыз, эфирлерге. Сизге жакын эле болсо керек. Мага жакын эле. Биз бат-бат келгенге аракет кылабыз. Кыйынчылык жаратпайт. Кыйынчылык жаратпайт.
Ошо Бакыт жайына сиздердин ушу 7 каналга бизди эже айтып кетпедиби? Ошо убакыт өткөн сайын ушундай бир нерселер ойго келет да. Анан эми ушу 7 канал менен тыгыз байланыштыкта иштеп, таланттуу апалар өз көңүлүбүздү өзүбүз көтөрүп, ушундай жолугушуп, эжем айткандай шерине уюштуруп алып, ушундай бир жыргап, чай ичишип, ал акыбалды сурашып, ушундай эжеке ушундай жакшы күндөрүбүз көп да биздин. Сиздерде деле ошондой болуш керек. Апалар пенсия тийгенде шерин ойноп коюп, бирден ырдап, ошол жерде репетиция кылып, даярдыктарды көрүп. Ал сөзсүз. Ал азыр биз жана эжемдер айткандай, азыр эми биздин жашообуз ошондой болуп калбадыбы? Эми Кудайга шүгүр, балдардын баарын өз ордуна койдук дегендей, иштеген иштейт, иштебеген пенсияда. Пенсия тийгенде эле ошо баштайбыз. Бүгүн саат кайсы чайханада отурабыз? Могу чайханага келип калгыла деп эле. Эми Кудайга шүгүр. Жакшы. Анан бирок силерге өзгөчө ыраазычылык. Ооба. 7 каналга уюштуруп аткан силерге ыраазычылык билдиребиз. Силердин командаңарга ыраазычылык билдиребиз. Ушул 2-3 айда бирден өзүң айтмакчы, ушинтип жолугуштуруп турсаңар, каяктан болсо дагы келгенге аракет кылабыз. Анткени силердин мээнетиңер күч, ушунчалык бизге жакшы жашоо тартылып атасыңар да. Рахмат, бар болгула, аман болгула. Мына ошол биз сиздерге жашоо тартылаганда дагы сиздерди жакшы бир эфирге чыгарсак экенбиз, жакшы бир маанай тартууласак экенбиз деп, ошого сиздер дагы кийинки күндөрдө кызыгып калдыңыздар да. Жаңыларды жастырып, жаңы формаларды тиктирип, биринен бири өзгөчөлөнүп, бүгүнгү эже мындай театай кийип келди, эртең башка апалар башкача театай кийишип, бул дагы бир атаандаштыктагы бир жакшы нерсе болсо керек, Сен чакыруу кылганда эле биз уже формаларды ойлой баштайбыз. Өрдү ойлой баштайбыз. Тиги көйнөктү байгында эле кийип бардык элем, башкача көйнөк кийип деп. Ошондой. Роза, сиз бүгүн эми алыс жактан эз алып келдиңиз, чарчаганды бастык. Бүгүн бир жакшы чыгарма аткарып берет болушуңуз керек. Кайсы чыгарманы аткарып берейин деп турасыз? Ошо мен баягы энелер күнүндө балдарыбыз бизди таңертеңден баштап эле куттуктап, 1 марттан баштап эле, бүгүндөн баштап эле куттукташып атат. Ошон үчүн мен балдарыма арнап, ыраазычылыгымды билгизип, мен балама деген аткарып берсем дейм. Бала жөнүндө. Бала жөнүндө. Бала бакыт күлүп турган үйдөгү, жан эргитет, жылмайыңкы күлгөнү, жакшы болсо, жаман болсо мейличи бизге бакыт аман эсен жүргөнү дейт. Ар бир ата-эне баланын аман эсен жүргөнүн каалайт экен да. Кайсыл тараптуу болбосун, биринин баласы башка мамлекетте жүрөт, биринин баласы башка жумушта жүрөт, Ошондуктан бүгүн Роза Турдалиева апабыз дагы жалпы ушул балдарга арналган жакшы чыгарманы аткарып келиптир. Ушул чыгарманы чогуу сиздер менен биргеликте уксак. Баланы кимдир сүйбөгөн, бап эстеп багып күйбөгөн, баласы үчүн жок чыгар башына за үйбөгөн. Томолуп калса баласы, төгөнү деди айласы, бол сегер анын айласы.
üçün yaşap çürümün bel baylap mından arıda bal üçün ömür sürümün bassam da dursam dilegim baldarga ömür dilemin barınan güçtü sezim bul bala süyüde bilemin barınan güçtü sezim bul bala süyüde bilemin. Мына жагымды чыгарманы уктук. Мен азыр сиздердин формаларыңыздарды карапчы бир өзгөчө баа берип атам да. Баштагы мына Гүлай эже сиз өзүнчө дагы көп жерлерде өзүңүздүн оюңузду ачык билдирип каласыз да. Мындай форма кийелик, мындай кийинелик, мындай тебатай кийелик, же мындай ырдайлык деп. Анан баштагы ушул талант таплар түзүлгөндө бир 10 жылдан ашып кетти да, 15 жыл болуп калды дейли. Биздин талант таплар түзүлгөнүнө быйыл мына 7-8-9 жыл кетип атат да. Анан ошол убактагы күндөргө караганда, ошол убактагы ырларга, формаларга караганда оңолуп баратабыз да. Ооба. Көч бара-бара түзөлөт депчи. Сиздин өзүңүз кандай тура элеми? Ооба, эң Бай өзүңүз деле биздин эфирди көргөндө айтып каласызбы? Мына апалар жакшы кийинип, жакшы ырлар жаздырыптыр деп. Карайбыз да, эми кайсыл ушулардан бир кем калбасак экен деп дагы бир атаандаштык да болот да бул жерде. Анан өзүбүздү түздөгөнгө аракет кылабыз, бири-бирибизге айтып дейбиз, могу форма мындай экен, тиги форма тиндей болуп калыптыр деп. Эми канчалык баягы бул эми баягы сыналгы элдин жүзү да. Анан чыкканда ушул бир элден бир сын пикир укпасак экен. Могу апалардын ыры мындай сонун болуп атат. Формалары жакшынакай экен, баардыгы текш экен, мындай кийишиптир деп бир жаман сөз укпасак экен деп турабыз да. Анан эми айтышат да, эл болгону айтат, көргөн неметкенин айтат. Анан ошону группага салып бирибизди сын пикирибизди айтып, оңдогонго аракет кылып турабыз. Мен учурдан пайдаланып жалпы көрүүчүлөргө да айтып кетерим. Биздин апалар элдик таланттар. Эч кандай маданий билими жок. Булар элден чыгып эле ошол дыйканчылык кылып, мамлекеттик кызматта иштешип, үйдө бала багышып, анан эле өздөрүнүн баягы ырга болгон ышкоозу артып эле булар ырчы болуп кеткен апалар да. Буларга сиздерге эч кандай сын пикирин айтуунун дагы кереги жок да. Сиздер өзүңүздөрдүн күчүңүздөр менен ыр жаздырып, өзүңүздөр форма тиктирип, мынакей жетиген тобун билебиз. Араңыздарда сиздерде мырзалар да бар эмеспи? Бар. Мырзалар ошол аккордеонун чертишип, өздөрү формат тиктирип, анан баягы арбаларга мырзалар кошулганда кичине жеңилирээк болот бекен? Жеңилирээк болот. Жүктү көтөртүп алып. Жүктү көтөртүп, сумкаларыбызды көтөртүп алып, жакшы. Жеңилдик бар. Жеңилдик бар. Роза эженин эле кийимин алсак мынакей, Роза эжени мен билгенден ар бир баягы эфирлерге ар кандай кийинип келгенге деп атпайсыздарбы? Эфир дегенде эле мен кайсыл кийим кийем, кандай форма кийем деп ойлоносуздар да. Сиз ойлоносузбу же сизде кийим көп кийип келе бересизби? Мен кийим тууралуу ар бир мисалы үчүн 8 мартка өзүнчө ар бир съемканын өзүнчө бир аты болуп атат. 8 мартка, 23 февралга, энелер күнүнө деп ошол темага жараша кийинем. Ошол темага жараша кийингенге аракет кылам. Мисалы 23 февралга военный кийинип, военный кийинип, смуглянка деген ырдап чыктым. Анан жаңы жыл жөнүндө жаңы жылда ошо жаңы жылдын ырдап, ошо жаңы жылтырак кийип ошондой. Эми баягы сахна адамды тарбиялап коет экен да. Туура. Анан баягы биздин улуу артисттерибиз, сахна жылдыздары бар да. Кээде ошолордун кийгенин көрүп, ошолорго мындай баа берип, анан ушундай кийсе болот турбайбы, ушундай бизге жагат алардын кийген кийимдери, бүтөмөлөрү. Ошондой кийгенге аракет кылам да. Жакшы. Гүлай эже, сиз деле мына ошол топту канча жылдан бери жетектеп жүрөсүз. Анан ушул талант тапларга келгенден кийин сиз ушул апалардан эмнени алдыңыз өзүңүзгө? Эмне жакшы касиеттерин деп коелу? Мен касиеттерин, мен баягы адам болгондон кийин сөзсүз бир кемчиликсиз адам болбойт да. Өзүмдүн кемчилигимди мен өзүм билбесем башка бирөөлөр билет. Мен апалардан, мисалы үчүн Роза окшогон эжемдерден жакшы үлгү алып атам. Өзүмдө жок жагымды карап көрүп туруп,
ушул эжемдин ушул мүнөзү ушул жагы жакшы, ушул жагат деп ушу кишилерди көмүр тутуп жүрөм. Мына ушундай апалардын жакшы сапаттарын алыш керек, ошол эле убакта кол өнөрчүлүгү, алардын кийим тиккени, анан азыр жакшы бир чыгармага кезек берелик. Биз маектешип отура берсек, биздин көрүүчүлөр дагы ырып кузу келип кеткен учурлар бар. Жетиген тобунун аткарышында дагы бир жакшы чыгармалар бар. Мына ошол чыгармаларды сиздер менен биргеликте угайлык. Тиктеп, мен деп какпай жүрөгүм, андай болсоң ойлоп көрчү. Неге минтип, неге минтип, неге минтип, неге минтип жүрөмүн. Таңга жакын жаздын жели, бет алдымдан төгүлөт. Сен экен деп кучактарда, айдын нуру, айдын нуру, айдын нуру, айдын нуру төгүлөт. Ойгонорду өзүң го деп, сылайт бирөө чачымды. Көзүмдү ачсам жаздын жели, азгыр келип, азгыр келип, азгыр келип, азгыр келип басылды. Алыстан бирөө келет, көзгө сүйкүм караным. Тосуп чыксам жаздын жели, сен эмессиң, сен эмессиң, сен эмессиң, сен эмессиң алдагың ай. Сен эмессиң, сен эмессиң, сен эмессиң алдагы, сен эмессиң адагы. Ардактуу көрүүчүлөр, жетиген тобунда жакшы бир чыгармаларын уктук. Анан айна эле ырчылык, эми сиз биз айтып атпайлы, элден чыккан талант депчи. Анан ырчылык түйшүгү оор эле бекен. Бизге билинет эми жетекчи катардагы. Оор эле, абдан эле оор. Мисалы үчүн түшүнгөн кишиге ошончо бизде 12 адам бар бизде. Топто. 12'nin характери 12 башка. 12 адам 12 башка сүйлөйт. Ана ошонун баарын көтөрүүгө туура келет. Ошонун баарын бирөөнө жакшы сүйлөп, бирөөнө мындай алдап дегенде ошонун баарын тилин тапсак, ошондо гана биз ошо топту кармап турганга бизге кудуретибиз жетет. Атак биз алар менен алар сүйлөсө, кошо сүйлөсөк, биз эч кандай жыйынтык чыгара албайбыз да. Алардын абдан оор. Андай түйшүктөр Роза Жани, Гүлай Жани эле баштан өтсө керек. Чындыгында Роза сиз канча жыл болду ошол топту жетектеп жүргөнүзгө? Роза Жани. Мен жетекте 16 жыл болду. 16 жылдан бери аксакаларда. Сиз Гүлай Жани?
8-9 жылга кетет. 9 жыл. Сиздики? Биздики 7 жыл болот. Мына ушундай эми тарых эле деп койсок болот. Бул кийин барып тарых болуп калат да. Ошол ушул эле бүгүнкү эфирлерди көрөсүздөр, бизден мурунку эфирлерди көрөсүздөр. Биз ошол талант апалар башталгандан быйыл 8-9 жылга кетип атпайбы? Ошол 9 жыл мурунку архивдер бар да. Ошол убакта сиздер кандай элеңиздер, азыр кандай өзгөрдүңүздөр, бардыгы. Ал убакта мен ойлоп атам да, сиздер аксакал көрүнчүңүздөр да. Азыр сиздер жашарып кеттиңиздер. Бул да ошол сахнага чыккан эмес суроо окшойт да. Тарбиялап атасыңар эми. ооба. Бул да ошол баягы күндөн күнгө сахнага чыккандан кийин боюнуштун, кандай кийиништин, кандай ырдашты тарбияланып келатасыздар. Мен ойлойм дагы 10 жылдан кийин мындан жашарып кетсеңиздер абдан сонун болот деп. Ошондон талыкпай иштей бериш керек, эмгектене бериш керек. Бүгүн биздин эфирде шаңга бөлөгөндөн кийин бир шаңга бөлөгөн ырдап салбайлыбы? Үчөөңүздөрдүн аткарыңыздарда кайсыл чыгарманы аткарып бересиздер? Кез келди деген ырды аткарып койсок. Кайбалы келиңиздер. Кызылдан кийип темселди, кымаптап байлап беш белди, кыйналып тапкан ул кыздын кызматын көрөр кез келди. Kızmatın görürey, kızmatın görürey, kızmatın görürey, gez geldi. Kızmatın görürey, kızmatın görürey, kızmatın görürey, gez geldi. Ай, азаматсыздар, кол чалып коелу. Мына ошондой ырларыңыздар менен уул кыздарды таптыңыздар, бактыңыздар. Эми ошолордун кызматын көрүп, урматын көрүп, сыйын көрүп, төрдүн көрүк болуп, анан ар дайым биздин 7-каналдын эфиринен түшпөй эле биздин таланттуу апалар кандай иш-чара уюштурса келип, ырдап катышып берип туруңуздар. Ардактуу көрүүчүлөр, биз эфирибизди алдыга карай улантабыз. Алдыда бизди күтүп жаткан сыртта, эфирден сырткарадагы республика боюнча келген апаларыбыздын саны, топтордун жетекчилеринин саны арбын. Ошондуктан бүгүнкү биздин майрамдык эфир алдыда абдан кызыктарга бай болот. Мыкты чыгармалар, мыкты ырлар ырдалат. Андыктан ар дайым ушул саатта, ушул мүнөттөрдө биз менен бирге болуп туруңуздар. Асманы көктө чалкыган жерим сонун алатоо, ата журту акылман эли сонун алатоо, акар кылжа жайнаган төрү сонун алатоо, акыл сүзүп калкыган көлү сонун алатоо, көлү сонун алатоо, көлү сонун алатоо. Эркин өскөн элине энчи болгон алатоо, эгемендүү жерине кенчи болгон алатоо, каркырадай жересин созо жүргөн алатоо, кайда жүрсөң элесиң ошо жүрөт алатоо, ошо жүрөт алатоо, ошо жүрөт алатоо. Көңүлү жайнаган жерим корсаймадан, узарымда түгөн кош күн-түн тынбай сайраган, аригиме толтуруп карай берем
Ардактуу телекөрүүчүлөр, мына ошентип биз майрамдык чыгарылышты алдыга карай улантабыз. Башында сөз кылгандай биздин студияга республиканын ар тарабынан апалар келип, дагы да болсо орун алып жаткан чагы. Мына ушул бөлүктө кайсыл апалар келип биздин студиядан орун алды десеңиздер, дагы бир ажайып кооз таланттуу апаларыбыз өзгөчө формаларын кийип келип студиябыздын көркүнө көрк, демине дем кошуп жаткан убагы. Азыркы биздин келген апаларыбыз дагы ушул республикабыздын райондорунан келген. Атап айтсак, Аниса Нурбаева, Жакшылык апалар тобунун жетекчиси, Панфилов районунан келди. Кош келиңиз, Аниса апа. Көргөнүзгө кубанычтабыз майрамыңыз менен. Рахмат. Ал эми Нокен районунан Ак Тилек апалар тобунун жетекчиси Замира Аширова апабыз келип отурат. Кош келиңиз. Аны менен катар эле кереметтүү көл бермети болуп Ысык көлдөн келген Асылзат апалар тобунун жетекчиси, Жети Өгүз району Урумкан Исраилова апабыз келип отурат. Кош келиңиздер. Студиядан көргөнүзгө кубанычтабыз. Майрамдык маанайлар кандай апалар? Эң сонун Бүгүнкү биздин майрамдык кече сиздерге жагып атабы? ооба. Жагып атат. Аябай жагып атат. Анисе айтсаңыз, мына ушул 8 март майрамы, аялдардын эл аралык майрамы деп келебиз. Мына ушул майрамды күтөсүзбү же күтпөй элесизби? Бул мурунтадан келаткан майрам да, биз аябай күтөбүз бул майрамды. Анткени бизге аябай көптөгөн жакшылыктарды тартуулайт. Бала бакырабыз, небере чөбүрө баарыбыз тең чогулабыз. Аябай кубанычтуу болобуз биз. Негизи майрамдардан кайсы майрамдарды көбүрөөк күтөсүздөр? Эми биз баарыбыз эле жаңы жылды көбүрөөк күтөбүз, Ноорузду көп күтөбүз. Анан аял заты, жалпы эле айымдар ушул 8 мартты күтсө керек. Ооба да, небере чөбүрө, бала бакыра баары келип, энелеп, апалап, куттуктап атса, аябай рахатка бөлөнөсүң. Ошо майрамды күтөбүз. Жакшы. Ушул майрамды. Замира, сиз кайсы майрамды көбүрөөк күтөсүз? Мен да жогоруда эже айтып кеткен ушу 8 мартты жакшы көрөм. Себеби жаз айы ушу майрамдарга бай айы дегенде ушу майрамдар болгону аябай сүйүнөм. Ушу 8 мартта гүлдөр чыгып жердин бетине жапжашыл. Чыдамсыздык менен. Кызыл тазыл болуп, сонун болуп, ал жерде сүрөткө түшөсүң. Негизи мына ушул топтун жетекчилери катары бүгүн биздин студияга келип, биздин жалпы көрүүчүлөргө бир жакшы маанай тартылып атасыздар. Анан Замира, айтсаңыз, мына ушул жашооңузда эң баалуу алган белегиңиз кайсыл болду ушул майрамда? Майрамдарда кайсы майрамыбыз деле? Жок, 8 мартта өзгөчө. 8 мартта мен 8 мартта өзүм жалгыз эле уулумга ошо баламан алгам, белек. Бир жоолук менен гүл алгам. Ошол күн эстен кетпейт. Ошол эстен кетпейт. Азамат Сынаке. Урумкан апа, кош келиптирсиз. Урумкан апабыз болсо Жети Өгүздөн келди. Бүгүн атайын биздин студияга өзүнүн тобу менен келип, бүгүн бир өзгөчө маанай тартуулайын деп турат. Жети Өгүздө негизи бүгүн маанай кандай болду экен деп ойлойсуз? Негизи эле Жети Өгүздө майрамдык иш-чаралар кандай өтөт? Бизде Жети Өгүз районунда абдан жакшы майрамдар көп болот бизде. Артыкча ушу майрамдар, жаз майрамы, 8 март, 21 март, ошондой эле мына келе жаткан алдыбызда аталар күнүн белгилейбиз, энелер күнүн белгилейбиз 8 мартта. Абдан ошо майрамдарга кызыгуу менен биз как ошо жетекчи катары, шайыр апалар катары ошолорго ыр тартуулап, жакшынакай белектерди тартуулап, ыр менен жаңырып турат да биздин майрамда. Жакшы, эми сиздер бар мына ошол майрамдын көркүнө көрк кошуп турасыздар. Анан бүгүн Жети Өгүздөн апалар кандай ырларды алып келишти бизге? Жалпы биздин көрүүчүлөргө кандай чыгармаларды көбүрөөк аткарып бересиздер? Кайсы темада? Бизде мен өзүм жетекчи болгондуктан 2 мүчөмдү алып келдим. Жеке ыр менен келдик. Мисалы балама деген ырды аткарып берсемби деп отурам. Анан бири сиңдибиз болсо сыйлашалы, Шарип эжебиз болсо эңчө ыр менен келдик, жеке номер менен. Бүгүн майрамга ылайыктуу сонун ырларды алып келген экен биздин апабыз. Анда келиңиздер, ардактуу коноктор, ардактуу көрүүчүлөр. Жалпы эле бүгүн майрам ээлери сиздер үчүн ошол Жети Өгүздөн келген апалардын аткаруусунда бир жакшы чыгармаларды угалы, анан кийин эфирибизди алдыга карай улантабыз. Biri gelip çarpınca sarı
bir almaş kız Barbay ligin mülküm murası Alideyay Bekemay Barbay ligin mülküm murası Alideyay Bekemay Balam baktım balam bazarı Негизи апалар мынакей биздин бүгүнкү аткарып аткан сиздердин ырларыңыздар абдан сонун. Негизи темасы да өзгөчө сонун, балама, сыйлашалык, өмүрлөшүм, түгөймө деп мындай ушундай бир жакшы ырларды даярдайсыздар да. Анан негизи эле мына ушул Замира эже айтсаңыз, апалардын ыр тандоосунда кыйынчылык жаралбайбы? Көбүнчө ырлардын баары эле баягы сүйүү жөнүндө го. Эми сүйүү болмоюнча болбойт да бакыттай. Анан сүйүү бул энени сүйүү, мекенди сүйүү деген болот, ушу баланы сүйүү деген болот. Эми баардык ырлар эле сүйүүдөн башталат, бирок ыр тандоодо көбүнчө биз мекен тууралуу, жер тууралуу ушундай ырларды ырдайбыз. Сүйүү жөнүндө ырлар барбы? Анча-мынча болот, баягы неме карайбыз да. Шартка карап. Кайсыл жерде кандай иш чара болуп атат? Иш чараларда болгондо эми жаштар көбүрөөк болгондо кичине шаңдуураак сүйүү жөнүндө аралаштырып коебуз, шок ырларынан. Бийлей турган, Самаста. Сиздерде кандай? Бизде дагы ошондой. Биз бул бүгүнкү майрамга биз адамдар менен сүйгөнүм деген Эке Мухамбетовдун ырын алып келдик. Ошондой эле мурунку ырлардан Кызыл гүл болуп жайнайсың деген элдик ырдап келдик. Анан кийин биз деле ошо неме кылабыз. Мындай эми биз убакыт өтүп, монтип карып бараткандан кийин көбүн эсе ошого ылайыктуу ырларды тандайбыз. Өзүңүздөрдүн жашыңызда. Өзүбүздүн жашыбызга карата тандайбыз көбүн эсе. Апалар көбүнесе айтып калат да, ыр тандаш оңой. Бирок ошол ырды баягы жаш өтүп калгандан кийин аны жатташ, ошону ошондой кылып сахнага чыгып аткарыш кыйын экен депчи. Азыр өзүңүз айтып атасыз, ушул Кызыл гүл болуп жайнайсың жана башка ырларды канча күндө даярданып эл алдына алып чыгасыздар? Эми бизде бактай, бизде 85-теги Турусбекова Бермет деген апабыз бар. Бул киши ырды ар бир адамдын өзүнүн немесинен болуш керек. Ушундай бат жаттап алат бизге карагандачы. Анан эми биз эгер ошол ырга неме койсок, бир басарга жаттаганга аракет кылып, ошону дайындап чыгабыз. Жетекчи катары кыйынчылыкта жаралып болуш керек. Эми кес-кестеги апалар баягы жаттай албай калган учурлар болот да. Көңүл койбой, бирок ошонсо дагы биздин апалардын ар дайым ошол ырга болгон кызыгуусу мен байкайм. Ошол жерде ошончо жүктү көтөрүп алып, кийим кеченин көтөрүп алып, биздин апалар да алыстан келип, студиябызды жаркыратып отурасыздар. Башында кайсыл хор дедиңиз? Жакшы чыгарманы айттыңыз. Адамдар менен сүйгөнүм Эке Мухамбетовдун. Адамдар менен сүйгөнүм деген мына ошол биздин Жакшылык апалар тобунун бир жакшы чыгармасы бар. Бул кандай чыгарма, кандай жазылган? Мына ушул чыгарманы жалпы көрүүчүлөр менен бир угалык. Кандай экенин бир байкайлы, Замира, кандай дейсиз, Андан кийин мая бизде алдыга карай улантабыз. Adamlar menini
Эзелтен кийген келечек биздин келечек деп мына ошол келечегибизди кастарлап багып, бапестеп, баштарынан түшүрбөй кийип жүргөн биздин таланттуу апалар. Биз мына ошол таланттуу апаларыбыз менен сыймыктанабыз. Аларды дагы бир жолу дагы күндө дагы сиздерди куттуктап, майрамыңыздар менен жакшы сөз айтып турсак, негизи аздык кылат. Анан Замиреже айтсаңыз, бүгүн майрам, мына таң эрте баягы куттуктоолор башталат. Анан райондук администрациядан, эми сиздер айыл өкмөттөрдө бар ырдап жүрөсүздөр, маданият үйлөрүнө ошол тараптардан дагы бүгүн майрамдык куттуктоолор болдубу? Болду. Кудай кааласа, мына иш-чараларга катыштык. Айыл өкмөттүн иш-чарасына биз жылда эле катышабыз. Анан райондук иш-чарага чакырат, маданият үй чакырат, катышабыз. Алар маданият үй менен биргеликте. Жакшы өтөт, бизге жакшы өттү дагы, көңүлдүү өттү. Анан бизге алар белектерин тартуулайт, апаларды кол койбойт да. Жакшы. Чыгызы жакшы. Ооба. Эми сиздер ошол айыл өкмөткө, маданият үйлөрүнө абдан бир салымыңыздарды кошотосуздар да. Маданият өнүкпөсө мамлекет өнүкпөйт дейт. Маданияттын эми бир кичине болсо дагы элге бир жакшы маанай тартуулап, Урумкан апабыз Жете өгүздө, сиз Ноокенде, сиз болсо Памфилов районунда бир жакшы маанай тартуулап жүрөсүз да. Анан Урумкан апа айтсаңыз, мына ушул апаларды эми сиз баягы жетекчи катары сындап жүрөсүз да. Биздин ар бир эфирлерди көрүп жүрөбүз калтырбай, Анан мурунку алгачкы мына ушул апалар топтор түзүлүп баштагандан азыркы айырмачылык барбы? Кийимден, ырларынан сиздин көз карашыңыз кандай? Ооба, туура айтасыз. Мен 2016-жылы ошо Шайыр апалардын өз айылыбыздан түзгөм. 10 Шайыр апабыз бар. Анан өзүм ошол Оргочор айыл аймагында депутаттын 2-чи чакырылыштагы, өзүм музыкалык окуу жайын бүтүргөм. Кесиби мугалим. Анан чогуу маданият иштерди да алып жүрөм ушул убакка чейин. Анан былтыр эле ошо 2025-жылы мени пенсияга араң узатышты. Ятып кетиришти деги. Ооба, анан дайыма ушу ырларга чакырып, өзүм да ошо былтыр 2025-жылы Өзбекстанда өтө турган ырдайлы кыргыз ырларына катышып, 1-чи орунду алып келдим, баалуу белекти алып келдим. Анан маданиятты мыкты кызматкерин ушу Алтынбек Максутовдон алгам. Ардактуу мугалим деген ушу эми жакшынакай сыйларды көрүп келатам. Жакшы, Урумпа, жакшы. Мына ошол канчалык ошо мамлекетке кызмат кылсаңыз, ошончолук анын үзүрүн көрөсүз. Анан менин берген суроом, баштапкы ушул топтор түзүлгөндөн азыркы топтордун айырмачылыгы кандай болот атат? Айырмачылыгы аябай мындай Шайыр апалар асман менен жердейби? Асман менен жердей чындыгында. Азыр мына 85-80деги жаштагы апалар теңтайлашып, биз деле ошолор менен жакшынакай ырларды ырдап жүрөбүз. Телевизордон деле аябай кийимдерин көрсөң, баягы илгеркидей кийинип ырдашабыз да. Анан азыркы жаштардын деңгээли менен мурунку биздин убактагы апалардын деңгээлин айырмасы асман менен жердей. Жакшы. Ошол үчүн биздин эфирлерде көргөн ар бир апалар айтып келет. Бул топ мындай ырларды жакшы ырдады. Бул топтун формасы жакшы экен. Мурда бул топ мындай эле кийинип келсе, бул чыгарылышында абдан бир сонун кийимдерди кийип келиптир деп. Бул да болсо биздин баягы апаларга кошоткан салымыбыз. Анан апалардын өзүнүн күндөн күнгө баягы изденүүсү. Алдыга карай умтулуп атышат, жаңы ырларды жастырып атат, жаңы формаларды тиктирип атат. Анан бүгүн эфирден сырткарда Замира ажык айтып калбадыңызбы? Мен бүгүн самолет менен учуп эле өзүм базар. Эми азыр Кудайдын кулагы сүйүнсүн, бардык жака Кыргызстандын бардык бурчуна самолет менен учуп калдык. Алыстан аке Кыбашын ашпай эле Жалал Абадтан бул жакты көздөй самолетко учуп алып келе бердим дедиңиз. Бүгүн өзүңүз эле келдиңиз окшойт. Ооба, бүгүн мен топ Ак Тилек тобум өзүм мүчөлөрүм бүгүн келе албады, шартка байланыштуу. Ошондуктан мен өзүм эле тоо башыны жаратылышты көрүп эле жүрөм, мен асмандан көрөйүн деп самолет менен келип калдым. Бүгүн эми өзүңүз келгенден кийин биздин көрүүчүлөргө жалпы ушул айымдарга кайсыл чыгарманы арнап бир гүлдесте катары тартуулап куттуктайын деп турасыз? Мен эми биздин айымдарга бүт эле ошо Кыргызстан айымдарына ошо Аксубай Атабаевдин Чагылган деген ырын аткарып берейин деп турам. Чагылганды чаркылдатабыз бүгүн. Анда мына ошол чыгарманы угуп келели, апалар кандай дейсиздер, Биздин маанай жакшы, ардактуу көрүүчүлөр, апалардын маанайы андан жакшы. Мен ойлойм, бүгүнкү биздин берүүбүз сиздерге да жактуу болуш керек, жагып жаткан болуш керек. Ошондуктан Аксубай Атабаевдин Чагылган деген чыгармасын Замире эжекебиздин аткаруусунда кабыл алыңыздар.
көңілден шалған, нұрларыңа құрған қайран көпірім. Бекеміне күмін санап жаңылғам, өтімі жоқ болғаныма өкініп. Кімге барып күйітімді, кімге айтты өтініп. Ай, ай, кімге барып күйітімді, кімге барып күні түні, кімге айтты өтініп. Таң шығыча тауышмақты таң сыры, таңдап кеттің таң салқын өлкөні. Авалалайым қайғырғанда айтшының, артық екен башқа жерден көркөмі. Ар болсаң да бір келесің, ала тону көргөні. Ар болсаң да бір келесің, сағынғанда бір келесің, ала тону көргөні. Ала бердім екенімде сен естеп, жүрсекен деп алыс жерде есен сол. Өкінерім көкірегім сен естеп, жалын бүткін жаңырығым жанар топ. Жалын бүткін жаңырығым, жалын бүткін жанар топ. Ай, жалын бүткін үшкірігім, жалын бүткін үшкірігім, жаңырығы жанар топ. Ай, ай, жалын бүткін үшкірігім, жалын бүткін үшкірігім, жаңырығы жанар топ. Жалын бүткін үшкірігім, жалын бүткін үшкірігім, жаңырығы жанар топ. Сағынғанда бір келесің, арбалғанда бір келесің, ала толы көргөні. Жарық дегенде неге сені қарадым, жүрек толқып жайнап тұрды тұрды жамалың деп Замирежан ыры абдан жакшы экен, а? Бул эле бара-бара мындай магазинде карасак сүйүүгө кирип кетет окшойт. жаштыкты элестетет. Элестетелдим. Айсежи, мен жана сизден сурабай калыпмын да, таң эрте сизди майрам менен ким куттуктады бүгүн? Мен таң эрте уулум бар. Үйдө эң кичүү уулум. Ошо келиним экөө эртелеп куттукташты. Биринчи. Азыр эми эрте турушат. Азыр эми баарыбыз баягы телефондо отуруп калып атпы? Анан туруп туруп WhatsApp'та карайбыз да. Ким куттуктады болду экен? Кайсыл группадан куттуктоо келди болду? Телефондон азыр ушул мезгилде азыр орозо жүрүп атпайбы? Анан уулдарым, кыздарым, неберелерим баары тең Кудайдын немеси менен орозо кармап атышат. Биринин аркасынан бири куттуктап, ушу Баары жакшы. Баары жакшы. Жакшы. Кыздарым бүт баары тең. Ата эне баланы эмне үчүн багат? Ошол бизди тарбиялап баккан ата энеңиздер мына ошол кийин бир өзүнүн үзүрүн берет,
куттуктайт, жакшы бир жактарга алып барат. Анан мунун баары сиздер үчүн сыймык. Кудайдын кулагы сезин дейлик. Анан эжеке айтсаңыз, көлдө апалардын арасында бир кызыктуу окуялар болуп турабы? Эми апалар негизи эле мен билем да, көбүнчө кийимдерин жоготуп жүрүшөт. Алмаштырып кийип эми көпчүлүктө ар кандай болот. Сиздерде ушундай кызыктуу окуялар болгонбу? ооба, кызыктуу окуялар болот. Кээ бирөө көйнөктөрүн таштап кетишет. Анан менин көйнөгүм кайсакта калды экен билесиңерби деп чалып сурашат. Сизден сурайт. Менден сурайт. Анан ай бул кимдин элечеги, могу калып калыптыр, же болбосо иймек сүйкөлөрүнөн узун самсалаган сүйкөлөрү калып калат. Анан ошолорду телефон аркылуу таап алышат. Сиз чогултуп эле артында базып жүрөсүз. Ооба. Элечек деп калдык. Элечекти мына жакынкы жылдары эле ошо ЮНЕСКОга киргизип атат. Бул дагы ошо элечектин кирип калышынын себеби бирден бир биздин ушу таланттуу апаларыбыз башынан түшүрбөй кийип жүргөн деп билем. Анан азыр мындай карап отурсам абдан сонун элечектериңиздер бириңиздердикинен бириңиздердики өтөт да. Мына таң эртеден бери бизге апаларыбыз келип, өздөрүнүн жакшы маанайларын тартылып отурат. Мына ошондой маанайлар сиздерде да болсун. Бүгүнкү майрамыңыздар кут болсун дейли. Бизди дагы сыртта чыдамсыздык менен күтүп, студияда бир жакшы жаңылыктарыбызды айтсак, жакшы ырларыбызды ырдазыктан деген республикадан келген апаларыбыз көп. Ошондуктан дагы бир жолу майрамыңыздар менен куттуктайлы. Мындан эми бизден чыгып алып туруп майрамды дагы улантыңыздар. Балдардын, кыздардын бир жакшы каалоо тилектерин угуңуздар. Дагы бир жолу майрамыңыздар кут болсун. Ардактуу көрүүчүлөр, биз алдыга карай эфирибизди улантабыз. Азыр бир жакшы чыгармадан кийинки кайсыл коноктор келгенин кененирээк тааныштырабыз.